Ысып кетти, ысык меге жетти. Эмне деген погода, кыш эртерээк келчи. Ысык болсо ысык дейсиң, суук болсо суук дейсиң. Эмне жагат силерге? Баралы салкын жерге. Чыгып кеттик Оштон, ГАИ бизди тоспоң. Платный дорогада катуу айдап койсоң. Документтер жайындабы? Жок, кышында. Айда, айда. Өнүгүп кетиптир Жалал Абад. Бул кетиште Парижге да айланат. Жолубузду уладык, андан ары узадык. Шашылып, шашылып, өтө катуу бараттык. Базар Коргондо экен, Кочкор Ата. Шамалды сай, Таш көмүр, Кара Көлда. Байке, аябай катуу айдайт экенсиз. Менин былтыр машинам жок эле. Ошентип жетип келдик Токтогулга. Жалал Абад бүттү, эми Токтогула. Э, кандай Жалал Абад бүтөт? Токтогулуң Жалал Абадка карайт. Э, Токтогул өзүнчө, Жалал Абад өзүнчө да. Мурда ошондой эле, азыр Токтогулуң Жалал Абадка ушундай карап калган. Курсак ачып тамак жедик чычканга чейин. Дагы бирден куурдак жедик чычкандан кийин. Жолашчы Сусамыр ала белден. Бат бат эле өтүп кеттик туннелинен. Кара Балта, Беловодск жолдорунда мурдагылар жок экен да Сокулукта. Бишкекте эле ысык экен, аракка тур, күйүп кетем. Салкын жерди таап берсең, 2-3 күн туруп кетем. Салкын жерди билген үчүн алып келдим Борборго. Кут курулуш салып жатат салкын үйдү Борбордо. А, бул үй салкын экен, курулушу катуу экен. Айланып бир карасаң, көрүнүшү куттуу экен. Башыңызга кут болсун, үйлөрүңүз кут болсун. Үйүңүзгө бут кирсин, андан кийин кут кирсин. Кудай буйруп, насип кылса, мен дагы кутка жетем. Үйлөрдүн эң жакшысы, билип алгын, кутта экен. Кут, кут.